Кызык. Асмандагы ай. Эмне үчүн биздин жерде жүрүп болду экен? Эй, сен бул жерде эмне кылып жүрөсүң? Асмандагы жылдыздарды жалгыз калтырып. Биз түнкүсүн эс алсак, алар күндүз эс алышат. А күндүзү жылдыздар эмне кылмак эле? Жер бетиндеги жылдыздардан кабарлайын деп келдим да. Кабарлаганың дурус. Бирок кабарласаңчы. Бул жакта да кара мүртөздөр бар. Эртең тагдырыңа суу сээп жүрбөсүн. Жок, мен кара мүртөздөн коркпоймун. Жанымда сендей супермен тургандар. Эмне мен сага куткаруучу болуп жумушкана кирдим беле? Жок, жок. Мага айлык төлөп берем деп убара болбой эле кой. Баары бир акчаларым мага жетпейт. А сен баа канча? Эч канча. Менин баам бир гана сенин күлкүңө арзыйт. Эгерде сен ар дайым жылмайып жүрсөң, мен сага куткаруучу болуп берем. Сүйлөштүкпү?